Бизде мына Баткен районуна караштуу Самарканд деген айылында ошол кол өнөрчүлүк боюнча килем токуу болуп атат. Бул жерде бизде ушундай шайыр апалар бар. Ушинтип килемди заказ алып токушат да жана өздөрү да токуп, бири бириникин токушуп, ушинтип бекер отурбай, өздөрүгө иш жумуш таап, ушинтип токуп атышаттар. Мына жерде, мына Самарканд айылындагы килемчилер. Мына азыр эң тең жарымга келген учуру, баардыгы токуп, шаңдуу болуп отурушаттар. Ал жакта жардамчысы чүйкөсүн жасап берип атат. Ушундай биздин Самаркандеги айылыбызда ушундай өздөрүгө жумуш таап, кичине болсо да үйлөргө киреше таап отурушат биздин айымдар, чеберлер.